Укук, милдет жана жоопкерчилик. Конституцияда президенттин укуктары кеңейтилип, ошол эле учурда абдан чоң жоопкерчилик жүктөлгөн. Баш мыйзамга ылайык президент мамлекеттик бийлик менен элдин биримдигин камсыз кылат. Өлкөнүн ички жана тышкы саясатынын негизги багыттарын аныктайт. Мамлекеттин жүгүн мойнуна алып, аткаруу бийлигинин ишине толук жооп берет. Жарандар бул системаны парламенттик башкаруу өзүн актай албагандыктан тандаган. Бизде баягы парламенттик башкаруу деп тырмакча да алып коюп эле практикада мындай түшүнүксүз бир башкаруу системасында 10 жыл жашадык да. Эч ким эчтеке жооп бербейт. Министрлерди ар кайсы партия, фракциялар бөлүп алышкан. Жалаң эле министрликтерде эмес, ошол мисалы билим министри бир партиядан болсо, мектептин директорлоруна чейин ошол партиядан болуп калган убакыттар болду. Министрден бир министр бир партиядан, анын орун басары экинчи партиядан болгон учурлар болду да. Президенттик башкаруу туруктуулуктун кепили. Мурдагыдай аткарылбай калган иштерди өкмөткө шылтап, кайра-кайра алмаштыруу болбойт. Парламенттин ичиндеги пикир келишпестиктер дагы аткаруу бийлигинин ишине таасир этпейт. Бул өз кезегинде ишти үзгүлтүккө учуратпай аягына чыгарууга өбөлгө болууда. Кыргызстандын эгемен тарыхында жылайланбай алмашкан премьер-министрлер бар. Азыр болсо министрлер кабинети мамлекет башчынын командасы. Анын ишине президент керт башы менен жооп берет. Партиялар бардык баягы мындай айтып атканда майлуу орундарды өзлөрүнө бөлүштүрүү эле менен эле алек болуп калышкан да. Анан кийин баягы келишпей кала турган болсо эле коалиция таркаганда эле дароо өкмөт отставкага кетип эле бул баардыгы тең жанагы иш улам эле ушундай үзгүлтүккө учурап бизде мындай чарба иштери, экономика иштери, социалдык жактан өнүкпөй бир тоскоолдук түзүп турган болчу да. Азыр президент өзү түзмө-түз премьерлер менен министрлер менен иштешип атат. Бир чети бул ыкчамдык болот, маселелерди тез чечүүгө. Экинчиден мына штатты кыскартууга, себеби дегенде мурда өкмөт штаты бар болчу, анан президенттин аппараты бар болчу. Президенттик башкарууну эл 2021 жылы 10 январда референдумда тандаган. Аталган башкаруу системасына ыктаган баш мыйзамдын жаңы редакциясы жазылып, ал 2021 жылдын 11 апрелинде бүткүл элдик добуш берүүгө коюлган. Баш мыйзамга президент былтыр 5 майда кол коюп, жоопкерчилик бир кишиге жүктөлдү. Бүгүнкө чейин бир президент элдин астына чыгып, момунда иш жасадык, момунда иш жасашыбыз керек болчу деп айткан, отчет берген, маалымат берген президент болгон жок да. Жана 120 депутатыбыз 120 жака басып кетет. Бир киши жооп бериш керек. Үйдө деле аялың жооп берсе, өзүң жооп берсең, балаң жооп берсе, кызың жооп берсе эмне болот үйдө? Ошондуктан өзгөчө мамлекетте бир мындай күчтүү кол кармаш керек. Өлкө президенттик башкаруу системасына өткөнүнө туура 1.5 жыл болду. Бул аралыкта туруктуулук орноп, мамлекет өнүгүү жолуна түштү дешет серепчилер. Башкаруу системасы мындай формада болбосо кумтөрдү алат белек албайт белек. Мына экономикада өсүш болуп атат, кудайга шүгүр. Маянылар көтөрүлүп атат, пенсиялар көтөрүлүп атат. Мына 22 жылдын жыйынтыгы менен ички дүң продукция 7% өсөт деген азыр расчеттер бар экен. Менин оюмча абдан жакшы. Мындай көзгө көрүнүктүү иштер президенттик башкаруунун алгачкы натыйжасы дешет эксперттер. Чечимдерди ыкчам кабыл алып, натыйжалуу иштөөгө ынтызар президент жана анын командасы аткаруу бийлиги пайда болду. Баш мыйзамга ылайык министрлер кабинетинин курамын жана түзүмүн президент аныктайт. Анын мүчөлөрүн жогорку кеңештин макулдугу менен дайындайт. Жазгүл Сейдахматова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.